Бактыбек Разыковтун карамагында 3 комбайн бар. Алардын бири өзүнүн менчигинде болсо, экөөсүн ижарага алган. Жыл сайын оруп жыйноо иши башталган кезде облус аймагын кыдырып чыгып, карапайым калктын түшүмдөрүн жыйноо кезинде өзүнүн салымын кошот. Ушул тапта кайрак жерлердин 1 гектарын 4000 сомдон оро баштады. Комбайнды иштеткенме бир 7-8 жыл болуп калды окшойт. Өзүм жеке менчик комбайн. Арендага алганыма ушу 2 жылдан бери арендага 2 комбайн алып иштетип атам. Бул жылда эле келесиз жерге. Баркудан баштайбыз. Баркун бүткөндөн өзүбүз башталат жерге тал. Андан кийин казарманга барабыз. Андан суусама бер ошондой айланып келебиз да. Дыйкандардын түшүмдүүлүгүнүн пайыздык көрсөткүчү былтыркы жылга салыштырмалуу бир аз төмөн экендиги байкалат. Бирок мыкты үрөнү алып айдагандардын арасынан дал ушул кайрак жерлерден 20 центнерден алгандарын да кездештирүүгө болот. Кошумчалай кетсек, Россия Федерациясынан атайын элита сортундагы үрөндөр дыйкандар үчүн берилгени маалым. 2 гектар жерге жер айдап арпа эктим. Азынча жыйнап алдык. Ошол орун башталды. Былтыркы салмасы салыштырмалуу жакшы 20 центнерден алдык. Эми расход эми канча калса, бирок баары бизге кымбатка түшүп да. Актай билбейбиз эми жыйындыгынчы. Арпа, буудай эккен дыйкандар үчүн жер семирткич. Техникалардын баасы кымбат болуп, анчалык киреше таппай кыйынчылыктар жаралат. Андан сырткары Барпайыл аймагындагы арпайдалган бул жер аянттарынын басымдуу бөлүгүн камыш каптап, түшүмдүүлүктүн төмөндөшүнө да себеп болууда. Бирок ага карабастан жыл сайын кылкандуу дан эгиндери эгилип келет. Азыркы күндө Барпайыл аймагында 3,5 000 гектардай айда аянттар, анын 1400 гектарында кылкандуудан эгиндери эгилип, азыркы учурда жыйноо иштери кызуу жүрүп жатат. Болжол менен арпа 15-16 центнерден берип жатат деп азыркы учурда биз жерине барып көрүп чыктык. Комбайн, техникалар баары жетиштүү. Азыр насос участкасында жана Миңөрүк айылында техникалар жүрүп жатат. Кудай буйруса бизде штаб түзүлгөн, коромчусу жыйнап алуу боюнча иш чаралар жүрүп жатат. Өрт коопсуздугун алдын алуу боюнча бардык иштер даяр. Белгилей кетсек, өлкө аймагында дыйкандарды сертификатталган үрөндөр менен камсыз кылуу 2021 жылы 15% түзгөн. 2024 жылга чейин сапаттуу үрөн менен 100% камсыз кылуу каралууда. Нара Жапарова, Жанзак Нурдавлет уулу, Сузак району.